Саламатсыздарбы, урматтуу багбан, дыйкандар! Күзүндө дарактардын денесин сөзсүз түрдө дарылап коюңуздар. Себеби дегенде, күзүндө дарактардын денесине ар кандай түрдүү зыянкеч курт кумурскалар жайгашат, личинка коет жана ошол кабыктын ичиндеги согун соруп, зыянкечтер даракка зыян бериши мүмкүн жана козу карындык илдеттер дагы пайда болот. Дарактардын кабыгында оорулар көбөйүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан күзүндө дарактын денесин сөзсүз түрдө, бутактарын обработка кылып, жууп койсоңуздар, оорулардан, зыянкеч курт кумурскалардан тазаланат. Ага кайсы дары жакшы күрөш жүргүзөт десеңиздер, колумда турган ушул железный купорос деген дары бар. Ушул дарыны чачып, курт кумурскалардан жана оорулардан кутулсаңыздар болот. Өтө жакшы результат берет. 1 килограммы 30 литр сууга кошулат. 10 литр сууга 300 граммдан кошуп чачсаңыздар болот. Буга кошумча мочевина кошуп койсоңуздар болот. Мочевинаны 10 литр сууга 300 граммдан кошосуздар. Видео жаккан болсо, биздин баракчага катталыңыздар. Ассалому алейкум.